Мынау ар бир минутта өтө маанилүү. Айдоочулар жол бошотпойт. Чакырылган жерге кеч калып атабыз. Булар эми погон кийип алса эле эмне өкмөттүн адамы болуп калса ошондой болобу? Жолду бир катар автоунаа жүрө турган тосуп койгонго чейин барышат. Буга окшоп тез жардам унаасына жол бербей койгон жагдайлар Сузак районунда көп кездешет. Мындан улам күнүнө 10дон ашык чакырууга барган тез жардам кызматы кечигип барган учурлар катталат. Айдоочулардын жол эрежесин бузганы аз келип, атайын кызматтар менен жол талашуусу кайдыгерлик катары сыпатталат. Айрыкча мына центр жерлерде эмеде баягы өтүш үчүн 10-15-20 мүнөт убактыбызда кетип калат да. Пробка болуп калат. Кээ бир бай жол эрежесинде катарда эме болот, тосуп калат. Жол бербестен бири-биринечи. Даже ошо айдоочулар бири-бирине да жол бербейт. Аз келгенде бизге да тоскоолдук берет да. Аны менен катар мындай көйгөйгө өрт өчүрүү кызматы да кабылат. Буга чейин атайын кызматтарга жол бошотуп берүү боюнча эскертүүлөр берилгени менен айдоочулар ага баш ийбейт. Ошондой эле акыркы 4 ай ичинде Сузак району боюнча 29 өрт кырсыгы катталып, анын 4-өсү автоунаа болгон. Чындыгында азыр өзүңүздөр белгилүү болгондой бул жол кыймыл коопсуздугу менен биргеликте азыр машыгууда дагы ушундай азык учуучулар менен дагы биргеликте дагы катталган учурда дагы тоскоолдор болуп атат. Анын биз бул гаилер жок болсо дагы бизде тоскоолдор дагынан көбөйүп, жолдо эреже мына азыркы учурда көбү жаш айдоочулар, аял кишилер болуп атканына байланыштуу ушул коопсуздукту, жолдо эрежесин билбегендиктен ушул биз сирена менен өрткө кетип калган учурда көбү качпайт да. Жол эрежелерин тартипке салуу үчүн Сузак райондук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматы Маяк аталышындагы рейд өткөрдү. Анын негизинде атайын кызматтарга жол бербеген, эрежелерди бузган 15 айдоочу рейдте кармалды. Алардын өздүгүн тактаган документтери алынып, протоколдор түзүлдү. Алдыңызда баратып, ал звуковой сигналды уккандан кийин скорыйга жол берип чекеге чыгып атат. А сиз болсо бордордон обгонго чыгып атасыз. Скорыйларды бир минутта токтоткон жокмун, мен сразу чекеге чыктым го. Булардын кандай акысы бар менин правам алып коюшка? Эч кандай акысы жок. Мен граждандык укугум булар мыйзамын тебелеп атат мен укугумду. Ар бир айдоочуга азыр айтып түшүндүрүш кыйын. Ар ким өзүнүн укугун талашат, түшүнсө түшүнбөсө да талашып атат. Өзүңүздөр да күбө болдуңуздар, жолду бербейт, бирок түшүп айтсаңыз мен бошоттум деп тура берет. Бузуу кодексинин 123-беренесинин прим 1 4-бөлүмү менен 10.000 сом айыппул салынат. Жыл башынан бери Сузак районунда 49 жол кырсыгы катталып, 39 адам жаракат алган. Ошондой эле район боюнча каттоодо турган 15.000ден ашуун унаа бар. Ал эми райондук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматындагы 7 кызматкерге 2000ден ашуун унаа туура келет. Мындан улам айдоочулар менен иштешүү жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө кызматкерлер жетишпейт. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.